Кутмандуу күнүңүздөр менен урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар, Республикалык штабтын пресс борборунда Кыргызстандагы бүгүнкү күнгө болгон эпидемиологиялык абал тууралуу Кыргыз Республикасынын саламаттыкты сактоо министринин орун басары Үсөнбаев Нурболот Төлөшович маалымат берет. Брифингди түзүүодон ЛТР, КТРК, Ала-Тоо 24, Пирамида, 5 канал телеканалдарынан, облустук медиа борборлордон, ЛФМ, 1 радио, Кыргыз радиосу, Мин Кыял ФМ, Марал ФМ радиолорунан, ЛТРдин YouTube каналынан, Фейсбуктан Кыргыз өкмөтү, Социальное правительство, МТРК ЛТР жана 1 радионун баракчаларынан көрүп уга аласыздар. Здравствуйте, уважаемые телезрители, радиослушатели. Мы начинаем брифинг в пресс-центре Республиканского штаба. О сегодняшней эпидемиологической ситуации в Кыргызстане расскажет заместитель министра здравоохранения Кыргызской Республики Үсөнбаев Нурболот Төлөшович. Прямой эфир брифинга вы можете посмотреть на телеканалах ЛТР, КТРК, Ала-Тоо 24, Пирамида, 5 канал в областных медиацентрах, а также услышать на радиостанциях ЛФМ, 1 радио, Кыргыз радиосу, Мин Кыял ФМ, Марал ФМ, также посмотреть на YouTube-канале ЛТР, в Фейсбуке, на страницах Кыргыз өкмөтү, Социальное правительство, МТРК ЛТР и 1 радио. Анда эмесе Нурболот Төлөшович, сөз сизде. Урматтуу мекендештер, бүгүнкү 9 май жеңиш күнү майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Саламаттык сактоо министрлигинин атынан баарыңыздарга чың ден соолук, ачык асман, бакубатчылык каалайм. Адаттагыдай статистикалык маалыматка токтоло кетсек, бүгүнкү күнү 9 майга карата республика боюнча COVID-19 инфекциясына жугузуп алгандардын жаңы 25 учуру катталып, бүгүнкү күндө жалпы саны 931ге жетти. Бүгүнкү күнү биздин бейтапканаларда 261 туруп атат, оор абалдагысы 12, жандандыруу бөлүмдөрүндө 6 бейтап жатат. Орточо оор абалда турганы 74, канааттандыралык калыбында 175 болуп жатат. Чыгарылгандардын саны 658. Дээрлик 72%тен ашыгы айыгып, аман-эсен үйүнө чыгып кетишти. Лабораториялык изилдөөлөрдүн саны 1462ге жетти бүгүн. Жалпы байланышта болуп контакт болгондордун саны бүгүнкү күнү көзөмөлдө турганы 4214 адам болуп туруп атат. Республика боюнча обсервация иштери дагы жүргүзүлүп атат. Обсервацияда турган адамдардын жалпы саны 1197-ни түздү. Уважаемые соотечественники, поздравляю от чистого сердца с Днем Победы. Желаю от имени Министерства здравоохранения крепкого здоровья и мирного неба над головой. Разрешите остановиться на статистических данных на 9 мая 2020 года. За прошедшие сутки в республике зарегистрировано 25 случаев подтвержденных случаев COVID-19. Общее число за все время достигло 931 случая. На сегодня в стационарах находится 261 пациент, в тяжелом состоянии 12, в реанимации находится 6 больных. Средней тяжести 74 пациента, в удовлетворительном состоянии 175. Выписано 658. Более 72% вылечились и уже находятся дома. Лабораторные исследования продолжаются. За сутки было проведено 1462 исследования. Количество контактных лиц, которые находятся под медицинским наблюдением, на сегодня составляет 4214 человек. Обсервационные мероприятия продолжаются. На обсервацию по Кыргызстану находится 1197 человек. Спасибо, Нурболот Төлөшович. Давайте теперь перейдем к вопросам. Первый вопрос. 11 мая в Бишкеке запустят общественный транспорт. Продумал ли Минздрав меры на случай вспышки заболевания в столице? Куда будут размещать людей и достаточно ли медперсонала? Да, будет запущен общественный транспорт. Наши горожане, наше население сможет воспользоваться услугами общественного транспорта. Для этого уже разработаны санитарные правила и требования на время
от таких ограничительных мероприятий. Там будут организованы мероприятия, будет контроль проводиться и за водителями, и за теми условиями, при которых общественный транспорт будет работать. То есть ограниченное количество на посадочные места и на перевозку на такси, и за этим будут строго следить наши инспектора. Что касается повышения готовности системы здравоохранения на случай возможного увеличения числа заразившихся или числа заболевших, то на эти случаи разработаны свои сценарии и необходимые койки, необходимые наши стационары, базы, врачебный персонал к этому времени уже рассчитан и подготовлен. Спасибо. Следующий вопрос. 2 апреля текущего года в Нукатской территориальной больнице Орской области скончался 61-летний гражданин. Сообщалось, что ПЦР-анализ подтвердил у него COVID-19. Также глава Минздрава на брифинге сообщал, что будет проведено вскрытие тела и экспертиза покажет, от чего именно он умер. От коронавируса или по другой причине. Относительно данного случая в Нукатской области, в Нукатском районе, да, действительно, это один из первых умерших, и труп был вскрыт по алгоритму, установленному в данных случаях. И здесь коронавирус был подтвержден, но были осложнения, потому что в ходе лечения медикаментозная терапия не дала результата, потому что была острая сердечно-сосудистая дыхательная недостаточность. При этом у данного больного были сопутствующие и сахарный диабет 2 типа, и хронический гепатит Б, оказывается, была тяжелая дыхательная недостаточность. И когда присоединился вот этот COVID-19, организм не выдержал. При вскрытии был и постинфарктный кардиосклероз, оказывается, был атеросклероз аорты, коронарных артерий и явление застойного гепатита. Труп был вскрыт, все документы были надлежащим образом оформлены. Спасибо. Где заразился сотрудник СИЗО, у которого подтвержден коронавирус, и со сколькими людьми он контактировал в следственном изоляторе? На сегодня эпидемиологическое расследование продолжается. На сегодня установлено 10 контактных, по семье еще 3 контактных лица. На сегодня все они контактные обследованы, проводятся противоэпидемические и профилактические мероприятия. Здесь пока источник заражения пока не установлен, но работа в этом направлении продолжается. В какой обсервации содержатся врачи ЦСМ номер 17 и 3, есть ли среди них выписавшиеся? В данном случае они находились под домашним карантином. В ЦСМ-17 было подтвержденных 8 случаев заражения. На сегодня все они пролечены и все выписаны. В ЦСМ номер 3 было 15 случаев, подтвержденных случаев заражения. 3 уже выписались, в стационаре находится 11 сотрудников. И 1 случай, к сожалению, был с летальным исходом. Спасибо. И последний вопрос. Какие поэтапные работы реализованы и планируется реализовать Минздравом? Вы знаете, сейчас во многих странах проводимые мероприятия как бы подразделены на определенные этапы со своими задачами, и можно будет несколько сделать такой ракурс, так и в нашей стране. На сегодня на 2-м этапе реализации мероприятий я хочу остановиться на 1-м этапе. Задачи 1-го этапа, задачи было их несколько. Они выполнены на достаточно высоком уровне, потому что были приведены в действие все службы, которые обеспечивали контроль на пунктах пересечения госграниц, организованы обсерваторы, развернуты дополнительные санитарно-карантинные пункты, были разработаны алгоритмы действий на разных уровнях, привлечены все необходимые человеческие ресурсы, материальные ресурсы,
прорабатывались механизмы взаимодействия с международными донорскими организациями. За это время уже были ратифицированы и проекты Всемирного банка, начала поступать гуманитарная помощь из разных источников. Задачей основной этого этапа было предотвращение завоза коронавирусной инфекции. Вот, с 28 февраля по 12 марта завоза в страну гражданами других государств у нас не было. Первые случаи были зарегистрированы среди паломников. И с 12 марта по настоящее время все завозные случаи на сегодня выявлены, установлены все контактные лица, за ними проведены все обсервационные, карантинные мероприятия. Вследствие этого из-за потенциала этого вируса, из-за опасности распространения быстрого, были введены ограничительно карантинные меры в целях пространственного разобщения и социального дистанцирования. Более 30 тысяч человек прошли через обсерваторы, домашние карантины и находились под медицинским наблюдением. Практически все контактные находились под наблюдением, и обязательно им было проведено лабораторное тестирование. Практически на сегодня все случаи, 931 случай был выявлены все контактные. Более 72% уже выписаны с выздоровлением. И поэтому на первом этапе, благодаря скоординированным действиям, первые натиски этой грозной инфекции были отражены. Задачей второго этапа – это предотвращение появления новых случаев инфекции и массового распространения инфекции среди населения. Здесь ограничительные меры, как домашний карантин для контактных, самоизоляция, социальное дистанцирование, обязательные санитарно-эпидемиологические требования для объектов и организаций, возобновляющих свою деятельность, уже разработаны, и они работают. Соблюдать эти требования на сегодня жизненно необходимо, чтобы не заболеть и сохранить здоровье наших близких. По многим оценкам международных организаций и по странам СНГ, тот объем мероприятий, который проводится и был проведен в нашей республике, достаточно хорошая оценка идет, и можно сказать, что несмотря на некоторые там проблемы какие-то нерешенные, но в целом наша программа противоэпидемической защиты населения, она считается более-менее успешной на сегодня. На сегодня все мероприятия продолжаются на таком в напряженном режиме, и все необходимые меры принимаются и будут приняты. Рахмат, мүмкін болса ушул суроого кыскача кыргыз тилинде дагы жооп берип койсоңуз. Саламаттык сактоо министрлиги жүргүзгөн коронавируска каршы күрөшүүдө жүргүзгөн этаптуу иштери тууралуу. Өзүңүздөр көрүп билип аткандай, ушу көп мамлекеттерде бүгүнкү күнү кандайдыр бир мындай баалоолор жүрүп, ушул жасалып аткан эпидемияга каршы иш-чараларды мындай бир кандайдыр бир ошолго оценка берилип, баа берилип турган кези этаптарга бөлүнүп иш алып барылып атат көп мамлекеттерде. Бизде дагы Кыргызстанда ушундай бир эки этаптан турган иштер болду. Биринчи этапта болсо ушу республикага деген тыш чет жактан ушу коронавирусту киргизип албайлы деген чоң максаттар коюлган. Ошол убакта деген болгон биздин атайын кызматтардын баары ишке кирип, жанакындай мамлекеттик чек арадан турган өтмөктөрдө санитардык карантиндик көзөмөлдү күчөтүп, ошол жерден алгоритмдердин баарын иштелип чыгып, ошого деген жанакындай адамдык материалдык ресурстардын баары тартылып, эл аралык донордук уюмдар менен дагы жанакындай бир карым катнаштарды түзүп, механизмдерин иштеп чыгылган. Дүйнөлүк банктын проектлери да ратификация болуп, и ар кыл жанакындай источниктерден гуманитардык жардамдарды ала баштадык, даярдыкты күчөтүп, мына 28 февралдан 12 мартка чейин Кыргызстанга башка мамлекеттердин жарандары менен
коронавирус кирген учурлар катталган жок. Ошол эле учурда ушул март айынын 12-15-теринде ошол чет жакка барып жанагындай паломниктер келе баштаган, умрага барып келгендерден. Ошондон биринчи жанагы учурлары катталып, толугу менен жанакындай иштерди толук кандуу жазып уюштурганга жетишип калдык. Бардык ошондон бери келип аткан, чет жактан келип калган учурдун баарын убагында таап чыгып, алардын бүт контактларын, жанагы жакынкы карым катнашта туруп калган адамдардын баарын таап чыгып, бүт медициналык көзөмөлгө алып, лабораториялык тастыктоолордун баарын жүргүзүп, бүгүнкү күнү мына ошол жумуштун артынан 30 миңден ашык адам ушу обсервация домашний үйдөгү карантинден өтүп, баардыгы деген мына 931 ошонун ичинен жугузуп алгандар, ооруп калгандар болду. Мына бүгүнкү күнү 658 аман эсен айыгып чыгып кетип, 72% түзүп отурат бүгүнкү күнү. Жалпы ушул эпидемияга каршы иштер уланып келген. Экинчи этапта болсо ушул республикабыздын аймагында деген жаңы очоктор пайда болбосун, жана кеңири таркап кетпесин деген чоң милдет коюлган. Бул үчүн деген ушул жакы вирустун потенциалын эске алып, ушул шарттар кандай болот деп, жанакындай карантин өзгөчө абал киргизип, ушул республикада жанакындай дистанцияларды кармап, ажырым аралыктарды оболончотундуруу деген иштердин баарын жүргүзгөн негизинде деген ушу элибизде кеңири мындай оору таркап кеткен жок, бүгүнкү күнү контролдо туруп атат. Ошон үчүн бүгүнкү күнү дагы эле ошол социалдык жана дистанцирование деп биз атай берилген санитардык эпидемиологиялык талаптарды иштелип чыгып коюлду. Ушул жана бизде бир нече объектилер, организация, мекемелер деген өзүнүн ишин деген кайрадан жандандырып аткан учуру. Ошон үчүн ушул берилген жанакындай карантинди сактоо, өздүк изоляция деген ушул санитардык талаптарды аткаруу, бул деген аябай бизге керектүү нерсе болуп атат. Анткени ушу ооруп калбаш үчүн жана ушу тегерегибиздеги жакындарыбыздын, коомдун ден соолугун сактап калуу аракетин көрүшүбүз керек. Мына бүгүнкү күндө ушундай бир этаптуу иштер жүргүзүлүп жатат. Рахмат, Нурболот Төлөшович. Урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар, ушуну менен Республикалык штабтын пресс борборундагы брифингти жыйынтыктайбыз. Сиздерге Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министринин орун басары Үсөнбаев Нурболот Төлөшович маалымат берди. Брифингти ТүЗОодон ЛТР, КТРК, Лото 24, Пирамида, 5-канал телеканалдарынан, облустук медиа борборлордон, ЛФМ, 1-радио, Кыргыз радиосу, Миң КФМ, Марал ФМ радиолорунан, ЛТРдин YouTube каналынан, Фейсбуктан Кыргыз өкмөтү, Социальное правительство, МТРК ЛТР жана 1-радионун баракчаларынан көрүп уга алдыңыздар. Учурдан пайдаланып, бардык кыргызстандыктарды Республикалык штабтын атынан жана пресс борборго тартылган кызматкерлердин атынан улуу жеңиштин 75 жылдык мааракеси менен куттуктайбыз. Көңүл бурганыңыздар үчүн рахмат.